көчөнүн ортосунда бычак менен өз өмүрүнө кол салган жигит куткарылды бишкек шаардык милициясынын кайгуул кызмат башкармалыгынын кызматкерлери өз өмүрүнө кол салган жигитти куткарышты бул тууралуу милициянын кайгуул кызматынан билдиришти бишкек шаарынын манас менен айнек көчөлөрүнүн кесилишинде бычак көтөргөн жигит жүргөндүгү тууралуу маалымат түшкөн кызматкерлер көрсөтүлгөн дарек боюнча барганда жыйырма беш отуз чамасында жигит колунда бычагы менен өз өмүрүн кыюу максатында жүргөндүгү аныкталган милициянын кайгуул кызматкерлери жигит менен көпкө сүйлөшүп тынчтандырып тез жардам келгенге чейин медициналык биринчи жардам көрсөтүшкөн окуя болгон жерге ленин райондук ички иштер башкармалыгынын ыкчам тергөө тобу чакыртылган булак сереп kg дааратканага кетти жогорку кеңеште ыңгайсыз учур орун алды депутат айгүл айдарова жогорку кеңеште суроо берейин деп жатканда маданият министри алтынбек максудов ордунан туруп жыйындар залынан чыгып кеткен бул көрүнүшкө депутат айым ачууланып тоотпостук катары кабыл алганын айтты вице спикер министр жыйындан суранып чыкканын кайра келерин айтып министрдин орун басарына суроо берип турууну сунуштады айдарова аға көнгөн жоқ. муну кандай түшүнсө болот Өзі айда жылда бир келет анда да басып кетет баары бир кабыл аласыңар да деген ойдо кетип калдыбы деп қату сүйлөдү вице спикер министрдин дааратканага чыкканын айтууга мажбур болды. ачыгын айтайын даратқанаға суранып шықты деди ал булак сереп кежі. Қаға кетип калды бере бериңиз сурооңузду зам жооп бере берет мен өзүнө мыйзам бул өтө турган керектүү нерседе отуруп кетип калган туура эмес да өзү араң жылда бир жолу келет жок кетпейт азыр келет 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 азыр келет министр келгенден кийин бул нерседен зарыл нерсе болбош керек деп ойлойм бул эмне депутаттарды тоготпостугубу туруп турсун тииякта суроо жоопко мен чыгып анан жооп берем десе болот да азыр келет жанатан бери суранып атты барайын депчи анан туура түшүнөсүз ал жакта эмне зарыл иши бар экен дейм да бул жакта зарыл долбор кел 2 жылдан бери өтпөй как понять бул тоготпостугубу айла жылда бир келет анда да кетип калат басып по любому кабыл алып бересиңер де деген ойдо кетип калдыбы азыр Ай, туруңуздарчы эми ачык эле айтайын, туалетке кетти аз келет деп нурбек өмүрбекович сизди сыйлайбыз күнөө сизде эмес министрде болуп атат алтынбек бұ? Үші саламатсызбы үшіңіз менен ә... бишкекте автобус менен хоnda fiт сүзүшүп айдоочу жабыркады бишкектеги ак ордо конушунда номер онунчу автобус менен хонда fiт унаасынын катышуусунда жол кырсыгы болду бул тууралуу милициянын кайгуул кызматынан билдиришти маалыматка караганда жол кырсык алтынчы февралда болжол менен саат жыйырма үч отузда болгон номер онунчу автобус ахунбаев көчөсү менен баратып каркыра көчөсүнө жеткенде алдынан хonda fitт унаасы чыга калган натыйжада эки унаа сүзүшүп жеңил унаанын айдоочусу жабыркап ооруканага жеткирилген кайгуул милициясынан белгилешкендей автобус башкы жолдо келе жаткандыктан honda fit ага жол бошотуш керек болчу бирок жеңил унаанын айдоочусу жол бошотуу белгисинин талабын аткарган эмес номер онунчу автобус жумуштан кийин токтоочу жайына кайтып бараткан анын ичинде жүргүнчүлөр болгон эмес учурда бул окуя боюнча тиешелүү экспертизалар дайындалып милициянын кайгуул башкармалыгын тергөө кызматы тергөө жүргүзүүдө булак репортер kейg бүгүн жетинчи февраль күнү саат он төрт нөл нөл чамасынан тарта таласта катуу шамал болуп жатат бул тууралуу жергиликтүү тургундар билдиришти маалыматка караганда талас районунун талды булак айыл аймагынын ак коргон айылында катуу шамал сарайлардын үч төрт үйдүн жана мектептин чатырын учуруп кетти буга чейин өзгөчө кырдаалдар министрлиги бүгүн жетинчи февралда бишкек шаарында жана чүй өрөөнүндө ылдамдыгы секундасына он беш жыйырма метрге жеткен катуу шамал болушу күтүлүп жатканын кабарлаган катуу шамал учурунда коопсуз жайда болуңуздар көчөдөгү көрнөк жарнактар бак дарактар жана электр чубалгыларынан алыс болуу зарыл кырсыкка күбө болсоңуз жүз он эки кызматына билдириңиз деп айтылган маалыматта булак турмуш kейжи менин жигитим менен эмне сүйлөшөсүң ошто өспүрүм кыз сабалды ош шаардык ички иштер башкармалыгынын ак буура милиция бөлүмү тарабынан жашы жете қыздың кыздын денесине жараат келтиришип телефонун тартып алышкан кыздардын тобу кармалды бул тууралуу ош шаардык ички иштер башкармалыгынан билдиришти он бешинчи январда саат он алты нөл нөл чамасында ош шаарынын жашоочусу эки миң жетинчи жылы туулган кызды ага сырттан тааныш болгон кыздар эки миң сегизинчи жылы туулган жаран эки миң сегизинчи жылы туулган жарандар шериктери менен биргеликте үйүнөн чакырып чыгышкан аны далдоо жерге алып барышкан соң эмнеге менин жигитим менен сүйлөшөсүң экинчи мамиле кылбагын деп урган андан соң ага таандык болгон айфон сегиз үлгүсүндөгү уюлдук кул телефонун тартып алышып жабырлануучуга жардам көрсөтүшпөй окуя болгон жерден изин жашырып качып кетишкен натыйжада ош облустук соттук медициналык экспертизанын ушул жылдын он тогузунчу январында берилген корутундусуна ылайык жабырлануучу жеңил дене жараатын алгандыгы жана ага материалдык жактан олуттуу өлчөмдө зыян келтирилгендиги анықталған булак седеп кежі жети айылдын имамына айыл жаштары унаа белек 6 6 февралда ысык көл облусуна караштуу жети өгіз районунун там айылынын имамы азат ашировго аталган айылдын жаштары биригип каражат топтоп хонда тернау үлгүсүндөгү ұна белек қылышты. бул тууралуу жети өгіз районунун баш имамы Таланпек Ақылбек уулу билдирди анын айтымында унааны атайын жаштар демилге көтөрүп өз ыктыяры менен имамдын көп жылдык белек катары тартуу кылышкан азат аширов аталган айылда имамдыкты аркалап келе жатканына жети жылдан ашты диний жогорку билимдүү булак сереп kg бишкектеги көп балалуу энелерге баатыр эне ордени тапшырылды бишкек шаарында көп балалуу энелер салтанаттуу түрдө баатыр эне ордени жана эне даңкы медалдары менен сыйланышты бул тууралуу мэриядан билдиришти борбор калаанын төрт районунун акимдери аларды татыктуу мамлекеттик сыйлыктары менен куттуктап чың ден соолук бакыт таалай жана үй бүлөдө бакубат жашоо каалашты биринчи май району боюнча он жети эне баатыр эне он үч эне эне даңкы наамын алышты октябрь районунда төрт эне баатыр эне орденин алса жети эне эне даңкы медали менен сыйланышты свердлов районунда он төрт эне баатыр эне ордени жана жыйырма үч эне эне даңкы медалдары менен сыйланган ленин району боюнча отуз жети эне баатыр эне он алты эне эне даңкы наамын алышкан булак сереп kg россиянын метросунда кыргызстандын жасалма айдоочулук күбөлүктөрү жасалып жатат бул тууралуу унаа мамлекеттик мекемесинин директору рустам жокоев кечээ алтынчы февралда жогорку кеңештин транспорт коммуникация архитектура жана курулуш комитетинин жыйынында билдирди анын айтымында соц тармактарда айдоочулук күбөлүктү он күндүн ичинде даярдап берүүнү сунуштаган жарыялар бар алар боюнча милиция кызматкерлери иш алып барып жатышат ички иштер министринин орун басары сүйүнбек ниязбеков жасалма айдоочулук күбөлүк сатып алгандар дагы жоопкерчиликке тартылаарын эскертти булак баракелди шаардык сот бектур асановду эч жакка чыкпоо тил каты менен бошотту кемпир абад иши боюнча айыпталган оппозициялык саясатчы бектур асановдун бөгөт чарасы өзгөртүлүп эч жакка чыкпоо тил каты менен бошотулду мындай токтомду бишкек шаардык соту жетинчи февралда чыгарып бул иш боюнча шек саналып абакта жаткан он кишини бишкектеги номер биринчи тергөө абагында калтырды дагы бир айыпталуучу темир махмудовдун адвокаттары бөгөт чарасын өзгөртүү тууралуу шаардык сотко арыз берген эмес бектур асановка он бешинчи январда улуттук госпиталда моюн омурткаларына операция жасалып жыйырма бешинчи январда номер отуз биринчи дарылоо мекемесине которулган жубайы алтын эркебаева жолдошунун моюн омурткасына дагы бир операция жасатуу зарыл экенин билдирген